Центральный канализация, газовый отопление. Мына, шекер десеңиз шекер. Бул жагында Дордой, кожзавод, Элебесовадан бурулгандан кийин, достор, сатууга баардык шарттар менен үй чыкты. Баасы 110 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Бала бакча, мектеп, лицейлерден эч кандай көйгөй жок. Жаныңыздарда үйгө чейин асфальттанган жол. Бул жактан бурулганда эле, достор, Кедровый көчөсүндө 250 метр аралыкта сатылып аткан үй жайгашкан. Асфальттанган жол, достор, 250 метр аралыкта шекер. Бул жагы центральный канализация, газ, 3,5 сотук жери жана ошондой эле ушул үйү менен кошо чыкты. Азыр ичин толук кандуу көрсөтөлү. Киргенден кийин эки, үч автоунаа токтотуучу кенен жай, достор. Бул жакта трехфазка жана ошондой эле баардык шарттар менен үй. Полный коммуникация центральный, суу центральный да бар экен. Мына, короодо да скважина да бар экен. Оң жакта баня жайгашкан, коро, үйдүн арты навес. Дагы бир аз курулуш жүргүзөм десеңиздер, место бар. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Мына, достор, кире бериш терезелер, сол тарапка кире турган болсок, мына холл, оң тарапта кухня жайгашкан, отопление кирген. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир детский бөлмө жайгашкан. Түз өтө турган болсок, мына, туугандар, бул жерде холл жана ошондой эле сол тарапта ата энелер үчүн кенен болгон спальный. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 705 65 27 80 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, кожзаводдон Дордой жака жакын жерден, достор, үй издеген дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.